Бүгүн Садыр Жапаровдун 5 жылдык башкаруусунун жыйынтыгы: заводдор, базарлар, курулуштар кимдерге өттү? Хабибулла Абдыкадырдын үй бүлөсүнө Мадина базары, Бишкек Сити, камволдук сукун комбинаты жана Ыйман борбору берилген. Президенттин агасынын, Сабыр Жапаровдун жубайына JB заводу, Сан Сити жана Суракматов менен биргелешкен бизнес өткөн. Азыбек Бурхановдун үй бүлөсү JB, Сан Сити, ГЭСтерди, казинолорду жана МИКтен Жапаровдун үйүн алган. Президенттин уулусунун, Рустам Жапаровдун досторуна Еврошпал, Модуль Хаус заводдору, Эркештамдагы логистикалык борбору, тоо базасы, Каприз пансионаты, ВИП шаарча, гольф тааласы жана башка активдер берилген. Президенттик аппараттын башчысы Каныбек Туманбаев ири курулуштарды өз компанияларына бөлүп берген: Хан Сарай, стадион, аэропорттор, санаторийлер жана МИК үйлөрү. Бул 5 жылдын ичинде жакындарына өткөн мүлктүн бир бөлүгү гана. Кыргызстан жаңы үй бүлөлүк кландын башкаруусунда.